Эң мыкты эле биздин да жүрүшүбүз. Чыгат экен кайра. Ар качан элди болсун сүйүшүбүз. Жылдыз менен Мамбет байкем жалаң 10 алыптыр. Ага биздин азайды күлүшүбүз. Изат эжем, Турат байкем 10 алды го. Финалда болбой калдың үмүтүбүз. Агайын, колду чаап колдосоңор, бир аз биздин басылсын күйүтүбүз, ай. Ар бир кыргыз мен үчүн шамдайсыңар. Эй, ар дайым акыйкаттан тайбайсыңар. Алысына бул жолдун карабастан айтыш десе деги эле калбайсыңар. Билет алып бул тоого келдиңер го, бир күндүн айтыш үчүн арнайсыңар. Беш тал чачын тараган кээ бирөөлөр бекер концерт койсо да барбайсыңар. Айтышты бүтүргөн соң үйгө барып акындарды бир-бирден талдайсыңар. Акындарга ар дайым кубат берген бириң күн, ал бирөөңөр айдайсыңар. Төкмөлөрдүн ырларын уккан кезде төр толтуруп агайын жайнайсыңар. Тоо жүрөк акындарды көрөм деген тоодон бийик кыргызым, кандайсыңар, ай. Куп тилеп акындардын кадамына келгендей асылдардын ааламына көлкүгөн айтыш көрүү кандай бакыт, көк шибер төшөп коюп таманыңа от болуп күйүп жанган бир керемет олтуруп кара булак саманына төкмөлөрдү сүрөгөн андан жакшы төштү тосуп бул тоонун шамалына үйлөнүп кымыз менен шороң ичип күн тийип турсаң элдин жамалына. Карагайлуу бул тоолор турган кезде мен кызыкпаймын Таиланддын аралына. Кыргызымдын кымызы турган кезде кызыкпаймын Кытайдын арагына. Тоо менен жаным бирге, каным бирге, тирек болуп жетилткен баланы да. Ала тоонун ак мөңгү басып жатат, агайын, көңүл буруп карагыла. Кар жаса да тоо менен талаасына кар жабаган элсиңер кабагына. Бирөө сарың, ал бирөө кызыл болуп, бирөө кыскаң, ал бирөөң узун болуп. Баягы элең эки дос келип калды, бүгүн даң айтышуучуң учур болуп. Кутулбай койдум окшойт ушул достон, Кудайдын да жазганың ушул болуп. Аркамдан калбайсың ээрчип эле, а көрө калсаң эмне кызым болуп. Кайрадан жуп болуп мен кутманыма, кайрадан тагдыр бизди жуптады да. 8 жылга жакындап калган экен сен менен бул сахнага чыкканыма. 8 жылда 20 рет айтышыппыз, ал айтыштар белгилүү бүт баарына. Жуп болсом деп жулкунуп келген элем, жок дегенден аксынын кыздарына. Жооп бере беремби кечке кутманга мен, жок дегенде Жамайка чыкпады да. Кууп жүрөт аркамдан калбай эле, кутмандан адам барбы куткарууга деп сени тамаша кылып жатам. Бул достукка бүт баары суктанууда. Баса бул дөбөлүгө күйөө бала жакындасам айылым жыттанууда. Үйлөнсөм күйөө жолдош кыламын деп олтургун деп айтчу эле түз жаныма. А бирок убададан тайып кетип, акырын сээп кетти туз жаныма. Калыс деген баланы жолдош кылып, күбө болгом катардан сызганына. Кутман мени катардан сызган менен, калайык, калкым, силер сызбагыла. Көп эле мезгил болуп бара жатат чын достуктун дубалын бузганына. Аялданбы же кимден, билбей калдым, айланып бара жатат душманыма. Аралап баягы эле аралыңды, аянбай ырдап кеттиң бала муңду. Арманыңды элиңе айтып турсуң, алтыным, менден мынча тажадыңбы? Мен деле сени күндө көргүм келбейт, аты гүл берип көрдүм талагымды. Жарылдайсың эл алдында душманым деп, жаба турган сенсиң го жаманымды. Такаң болчу жакының мына менмин, тар жолдо таш дилгенде таманыңды. Эй, күйөө жолдош кылбай койсом, себеби бар, күнөөсүз душман болуп каламынбы? Эмиң эжеңди аял кылып алыптырмын, эсиңе кайра кайра саламынбы? Ой, үйдө бир дөбөлүлүк ас келгенсип, дагы бирөөң оорлоттуң абалымды. Эжеңден эмне мынча кызганасың, эми сени кошо жашап багамынбы? Ой, ал иштерге күбө го жалпың элим, калыстыгы как жарган кара кылды. Бүгүн дагы калайык калыс болуп, бир талашып бергиле таламымды. Мени күйөө жолдош кылбай койгон ушул дос деп, бул кар жаагандай кылды го кабагымды. Алтыным, логикаңа эмне болгон, аста секин таштачы кадамыңды. Кайнимди күйөө жолдош кылып алсам, не кайнатамды байке кылып аламынбы? Аракындын ар башка деңгээл экен, күйөрман аракынын эрдер экен. Жана досум, өзүң айтып кеткениңдей, тоого келген бул тоо жүрөк шерлер экен. Жумадил агам журт үчүн айтыш кылып, жулкунуп төккөн далайы тер көп экен. Агабыздын айтканын эки кылбай, аңдап билип колдогон эл жер экен. Негизиң Эгембердиев дегендер мыкты чыгып, булар кыргыз болуп кыргыз жерин жердер экен. Табылды да агабыздан элиң үчүн супаранын атайын берген экен. Кыскасын сөзүмдүн мен айтар болсом, Эгембердиев деген булар шерлер экен. Эгембердиев деген ушул эки уулду Эгем бизге бак кылып берген экен. Дагы бир дем берчү бул кутманга барбагайын, дем берсеңер кылычтай кайралайын. Журтумдун демин алып алгандан соң жулкунган бул кайниме жай карайын. Эй, үйлөнөм деп сен дагы жүргөн элең, бар эле аксы жакты жандамайын. Азыр менин абалымды түшүнбөйсүң, аксылыктар оозуңду каңдамайын. Эй, анан сен бүлө куруп үйлөнгөн соң душман деп кантип көңүлүңдү майдалайын? Эй, иши кылып үйлөнүп бүлө курчу, өзүңө жар болсо экен Алла дайым. Анан күйөө жолдош сени кылам деп кайра-кайра бар эле күнү түнү сайрамайын. Ошо менен бир-бир болуп кутулабыз, а сен да мени койбой кой айланайын. Сен да мени койбо дейт күйөө жолдош. Сени койбой койгонум күнөө болбос. Бул жашоонун мыйзамың ушунда экен, бирөө болсо бул сага бирөө болбос. Анда мен таштайынчы башка кадам, ордуңа табайынбы башка адам. Тетигил жактан Азиз деген ага дос бар, анчылап менин эч ким мактабаган. Өзүң деле коюп алсамбы күйөө жолдош, алысыраак болоюн маскарадан. Анткени элетте да бул мени таштабаган, кечээ желекте да бул мени таштабаган. Ай, таптап кетип баратат таманына, так жүрөккө жебесин кадады да. Өзү келип өзүмдөн качып жатат, көңүл бурсам Кутмандын жамагына. Бирок кичине куу окшойсуң, жакын досум, түшүнбөй калдым сенин амалыңа. Жерге жакын адамдан сактангын деп жет атам тызылдаган баягыда. Анчалык жолдош болгуң келбей жатса, анда биз бир айласын табалы да. Күйөө жолдош болгуң келбей жатса мага, подружка болуп ал аялыма. Эленсе да турмуштун калбырына, айланбаган кыргыздын алгырына. Элимде не деген байлар жүрөт, ээ боло албай калышкан байлыгына. Миллионерлер арада толуп жүрөт, акчаны катып жаткан сандыгына. Эй, бир эле чай ичип коюшат дейт, бир айлык элдин алган айлыгына. Арада не деген байлар жүрөт, катындардын суктанып аргылына. Айтышта Жумадилдей агам жүрөт, акындардын суктанып кайрыгына. Журт үчүн айтыш кылып той өткөргөн Жумакем үлгү болсун бардыгына. Баракелде, сөз эмес бекен. Баракелде. Жоопторун жаадырып мага бекем, баляго бул досумду бала десем. Жамандан жаман эмес ушул күнү, адамдан адам качкан заман экен. Кайны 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 деп болбой койдуң, экинчи боло көрбө мага бөтөн. Кайниден да достугум бийик турат, ишенбесең кармайлы кара көтөн. Кайна сени кайнимди күйөө жолдош кылып алсам, кайнатамды байке деп аламынбы деп, дарооң эле шылтоосу даяр экен. Иши кылып дос бойдон калалычы, кайнатаңды жеңе де мага десең. Ай, эй, эй, эй. Эми Кутман биз бир аз бийиктейли. Бул айтыш не жөнүндө иликтейли. Кыргызым бирде сылтып аксап барат, ан сайын сай сөөгүбүз какшап барат. Тоолордо кыргыз жүрөгү деген сөздү тоо жүрөк кыргыз элим жаттап барат. Тезирээк көңүл буруп карабасак, тексиздер бара бара каптап барат. Биз бүгүн бул тоолорду сактап калсак, бул тоолор эртең бизди сактап калат, ай эй. Баракелде. Анда подружканын жообун угалы. Кол чаап сүрөп дем берип отуруңуздар эки достун бир кызгын айтышына. Кутман Садыбакасов. Ой, аске подружка деп айтсаң, ой, мен аябай тарттым ак кайгы. Мен мунун желекте жанына турбай кой делем, бул өчүн алып жатпайбы. Кел анда, досум экөөбүз бир ырдан баштайлы да, терең ырдан баштайлы. Бул жерге жакын деп какшанат. Мен аны жакшылап бүгүн ойлоюн. Жерге жакын болсом да, көргө жакын болбоюн. Кагылайын, жан досум, эми сен деле жапжаш баласың, сен эйбей бир аз ырдайлы. Кайнатамды кайра кайра ыр кылдың, мен ага да тарттым муң кайгы. Кызына классташ экен деп жүрсөм, кайнатасын да классташ кылып алган турбайбы. Аландыктан, жан досум, тамаша деген чек менен бүгүн тартышалы чың эп менен. Жумадил агам чакырып карачы, журтуна келдик кепкенен. Айланайын, агайын, кечең Арыстанбек айткандай, кырда кыргыз ырдаган, кыз кыркыны тыңдаган, тоодо кыргыз ырдаган, топ карыя сындаган, ойдо кыргыз ырдаган, он уясы сындаган. Ошондой улуу жерлерде ырдап жаткан чагыбыз, Жумакемдей асылды сыйлап жаткан чагыбыз, ак батасын элимден тыңдап жаткан чагыбыз. Адырын аркар чаңдаткан, адырын аркар чаңдаткан, аскасын аппак кар жапкан, будурун бугут чаңдаткан, буйгатын бууп кар жапкан. Тоолор кыргыз жүрөгү, тоолорубузду кыргыздар тоодой жүрөктөр менен, тобубуз менен сүйөлү. Эми, досум, ойлосом, баятан кыргыз айткандай, эй, негизи кыргыз тоолору аркайган аска зоолору жерди бекем кармоого казык болуп кагылган. Муну айтып жатсам, жан досум, болбош керек жан таарынган. Азыркы кезде тоолордун ар кимдер казып таарылган. Алантсе дагы, жан досум, кыргыздын ыйык тоолорун сыйлагандан бололу, кыянаттык тоолорго кылбагандан бололу. Ар кыргызга тоолордун кадыр баркы жогору. Экөөбүз эмин эмесе бүгүн жан чыша берсек болобу? Эл дагы чарчап баратат, ашка да кезек берели, бүгүн тартыша берсек болобу? Ушуну менен, жан досум, узартпай ырды бүтүрөм. Сенин дагы айта турган оюң бар, анын баарын түшүнөм, бирок финалга өтчү түрүң бар, ал жактан баарын күтүнөм. Кагылайын, калайык, силер теңир сүйгөн элсиңер да, теңир тоо болгон энчиңер. Буйруса, жаш акындарга баарыңар да жалпыңар кубат демсиңер. Биз тоолорду бийиктеп турбуз, а силер тоодон да бийик элсиңер. Баракелде, алтынчы жыл Кутман Садыбакасов жана Нурсултан Малдыбаев болду.